Мен Мурат Алиев Алмагүл Биремкуловна. Бул жерде 93 жылдан бери токтоо кесинде. Биринчи 93 жылдарда мен техничка болуп киргем. Анан бир жылдан кийин ошо вентиляция боюнча машинист болуп иштейм. Ошо эрте менен жумушка 6:45 келип элдерге таза аба бериш керекпиз. Менин милдетим ошол. Бул оор деле эмес, жумуш Кудайга шүгүр, жакшы эле. Эрте менен вентиляторлорду жүргүзөбүз. Кечинде өчүрөбүз, анын ортосунда биз көп иштерибиз бар. Карайбыз вентиляторлорду, бузулгандарын сессияларга айтабыз, мастерлерге билдиребиз. Вентиляционныйда да уборкаларыбыз бар, ошонун ортосундагы иштерибиз көп. Бул жок, биз берде аба жок болуп калат. Бизге эч жактан аба кирбейт. Биз ушул абаны тыштан алганбыз. Ошол боюнча кестин ичинде полный ошол вентиляция боюнча гана дем алат адамдар. А так ал жок болсо дем ала албайт. Жумушум өзүмө жагат, көнүп калдык. Иштеп атабыз. Коллектив жакшы бизде. Биз гидроцех 31 адамбыз. Баардык өз өз иштери менен көп жылдан бери иштегендер бар. Жаштар көбөйүп атат. Азыр жакшы. Баардыгы өз өз иштери менен. Силерге биринчиден ден соолук каалайм. Баардыгына иштеринде ийгилик каалайм. Заманыбыз тынч болсун. Ошо азыр агрегат оңдолуп атат. Ошол агрегат аман эсен жакшы жүрүп кетишин каалайм. Бизден кийинки да жаштар иштесе, биз дагы пенсия жашына жетейин деп калдык. Бизден кийин дагы жаштар иштесин, ошо кесибибиз аман эсен иштеп турса биздин Кыргызстанга. Ошо баардык жакшылыктарды каалайм.